Балдарды коргоо күнү. Бүт балдарды бүгүнкү күнү менен куттуктайм. Баары ден соолуктуу болсун, аман эсен болсун, бактылуу балалык каалайм баарына. Бүгүн ушул Бекнур реабилитациондук центрине келип жардам бергениңиздерге рахмат. Талас Бакубат Талас фондунан келген экен, ыраазычылык билдиребиз. Ушинтип эле дайым ушундай мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга көңүл буруп турса деп ойлойм мен. Булар элдин аялуу катмары болот негизи. Анан силердин ишиңерге ийгилик, ушундай балдарга дайым көңүл буруп туруңуздар. Ушул балдардын батасы тийип турсун. Келип кеткениңиздерге чоң ыраазычылык билдиремин ата энелердин атынан. Ыраазыбыз. Ишиңиздерге ийгиликтүү боло берсин. Дайым ушинтип байрамдарда болбосо дагы мындай күндөрдө эле келип баш багып турсаңыздар, эч капа болбойбуз, ыраазы болуп турабыз. Баарыңарга бакыт таалай каалайм. Оорубагыла, бар болгула, аман болгула. Анан ушундай балдарга жардам бергенди унутпаганыңарга ыраазымын. Дайым жардам берип жүрө бергиле.